1,5 жыл мурда жубайы каза болуп, бойго жетелек 2 баласы менен калган 58 жаштагы Сталбек Исаков социалдык контракт долбоору менен 100 000 сом социалдык көмөк алган. Балдарын багууга байланыштуу жумушсуз калгандыктан кайтарымсыз акча жашоо шартын оңдоого жакшы эле жардам болду. Каражатка унаа алып 30% басын төгүп калганын эл тартып иштеп, акчасын күнүнө төлөп жатат. Баары жакшы иштер болуп атат өлкөбүздө. Ошондуктан минтип күнүнө таң атканы такси кызматында түшкө чейин иштеп, уул кызын окууга жөнөтүп, тамактанып алып кайра жумушуна чыгат. Өзүнө ылайыктуу жумуш ыргагын түзүп алган. Жайга чейин унаанын акчасынан кутулуп, өзүмө иштесем деген ниетте турат. Эмне кылам, кайсындан баштайм деп отурган мен үчүн ушул үй бүлө көмөк жардамы чоң жардам болуп кетти. Ушул машинаны алып, үй жашообузду оңдоп, балдарымды окутуп, атам 450 000 сомдук машинени келе сатып алам деп ушул 100 000 сом алгачкы взносун берип алгам. Калганын ай сайын төлөп атам. 1 жылга макулдашканбыз. Такси кызматын аркалап иштесе болот экен. Базарда иштегендер, соода кылып келген кардарлар Орозгүл Ажыманбетованын тамагын тамшанып жейт. Башында кардар азыраак болсо, азыр арбын болуп калды дейт. Муктаждыктан улам социалдык келишим долбоору аркылуу 100 000 сом каражат алып, базардан орун таап, чакан ашкана ачып иштетип жатат. А дегенде үйлөнө элек уулун, кийин 4 балалуу болуп калган келинин жоготкон. Азыр 4 небересинин камкорчусу. Тагдырдын сыноосуна сынбай 73-кө келсе да ишкерликтин жолун тапкан. Идиш аяк кыргызча эле айтайын, бүт баарын алып беришти. Ошол жардам болду мага, ошо павильондун ичин толтуруп, ошо керектүү тамак ашка керектүү. Ушуну 100 000 алып, өзүнүн орду менен жумшап, эконом менен жакшынакай кылып орду менен жумшаса жакшы эле прибыль болгудай. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги социалдык контракт долбоорун ишке ашырып, анын алкагында былтыр 2800 аз камсыз болгон үй бүлөлөр ишкерчиликти шарттаган бизнес долбоорун сунуштап, 100 000 сомдон кайтарымсыз каражат алды. Быйылда уланып жакырчылыктан чыгып жашоо шартын оңдойм деген 10 000 үй бүлөгө берилет. Социалдык контракт бул активдүү иш-чаралардын бири болуп эсептелинет. Социалдык контракттын негизи максаты бул аз камсыз болгон жакыр үй бүлөлөрдү оор кырдаалдан чыгаруу, жашоо деңгээлин жакшыртуу жана өздөрүндө болгон эмгек потенциалын активдүү иш-чараларга тартып, иш менен камсыз кылуу жана жаңы жумуш орундарды түзүү. Социалдык келишим түзүү үчүн үй бүлөлөрдү тандоону жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына караштуу социалдык маселелер боюнча комиссия жүргүзөт. Кайтарымсыз каражат берүүдө ишкерчиликке ыктаган активдүүлүк эске алынат. Колуна накталай акча берилбейт. Сатып алуулар тобу түзүлүп, ким кандай бизнести ачууну кааласа, ошого жараша сырьё, жабдууларды алып берет. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.